бишкек шаарынын мэриясы баткендеги жабыр тарткан үй бүлөлөргө жардам көрсөттү бул тууралуу муниципалитеттен билдиришти қала башчысы эмилбек абдыкадыровдун тапшырмасы менен бишкек шаардын вице мэри жыргалбек шамыралиев баштаган өкүлдөр баткен облусунун чек ара аймактарында болуп баткен чек ара аймактарында болуп өткөн окуялардан жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө жакындан жардам көрсөтүп 1 миллион сомдук жылуу кийимдерди жана балдарга жаңы жылдык белектерди тапшырышты мындан тышкары вит вице мэр бишкек атынан жардам иретинде берилген 500 жүз миң сомдук сертификатты баткен облусунун башчысы абдикарим алимбаевге тапшырды өз кезегинде облус жетекчиси бишкек мэри эмилбек абдыкадыровдун баткен элине кылып жаткан камкордугун жогору баалап элдин абалына түшүнүү менен мамиле кылып жатканына терең ыраазычылыгын билдирди Вицемер мэр жыргалбек шамыралиев мобилдик үйлөрдүн 13 үч даанасы берилген достук айылында жашаган тургундардын абалы менен таанышып балдарга жаңы жылдык белектерди тапшырды эскерте кетсек бишкек шаарынын мэринин жеке демилгеси жана шаарыбыздын ишкерлеринин колдоосу менен элүү дана жылуу мобилдик үйлөр жасалып баткен районунун тургундарына берилген